НТС каналының эфирінде жаңылықтар, студияда Нұркамал Тұрсынбекова, саламатсыздар ба. Бүгін балдарды қорғонын ел аралық күні белгіленуді. Бұға байланышты президент Алмазбек Атамбаев қоғамшылыққа қайрылу жасады. Анда балдардың өміріне, денсаулығына, білім алышына және қауіпсіздігіне дегеле жас буындың келешегіне ұлылар жауап керекені айтылады. Кымбатту Кыргызстандын кичинекей жарандары. Мен быйыл бул күн балдарды коргоонун эл аралык күнү экенине өзгөчө көңүл бургум келет. Биздин балдар коргоого муктаж экенин эске салгым келет. Балдарыбыздын өмүрү менен ден соолугуна, билими менен коопсуздугуна деги эле жаш муундун келечегине улуулар жоопкер экенине коомчулуктун көңүлүн бургум келет. Кымбаттуу ата-энелер, сиздер балдардын эң жакын, эң сүйүктүү адамысыздар. Ар бир баланы Кудай шык жөндөмү, таланты менен жаратат. Аны ойготуу, өстүрүү сиздердин колуңуздарда. Элибизде балам бактым, балам базарым деген сөз бар. Ата-эненин үй-бүлөлүк очоктун мээримине бөлөнгөн, кубаныч, сүйүү, жарык маанайда чоңойгон балдар телегей тегиз инсан болуп жетилишет. Ошондуктан балдарыбызга көп убактыбызды арнайлы, сырдаш бололу. Кыргызстанда рак илдетине кабылган балдар үчүн атайы медициналык жай курулат. Бул тууралуу президент Алмазбек Атамбаев Бишкектеги онкология борборунда жаткан балдарды майрам менен куттуктоого барган учурда айтты. Мамлекет башчы бөбөктөргө ден соолук каалап, кичинекей бейтаптардын тезинен сакайып кетүүгө үндөдү. Тилекке каршы акыркы 3 жылда шишик оорусуна кабылган балдардын саны көбөйүп кеткен. Алсак 2014 жылы онкологиялык илдетке чалдыккандардын саны 148 болсо, былтыр кичинекей бейтаптардын саны 200-дөн ашкан. Балдарды коргоо күнүндө майрамдабай ооруканада жаткан бөбөктөр тууралуу Нурзада Сыдыкбекованын сюжетинде. Онкология борборунда дарыланып жаткан балдар үчүн бүгүн өзгөчө күн. Өлкө башчы Алмазбек Атамбаев, жубайы Раиса Атамбаева менен биргеликте балдарды коргоо күнүнө карата кичинекей бейтаптарды майрамы менен куттуктоого келди. Президентти чыдамсыздык менен күтүп отурган балдар кыздардын ичинен онкология жана гематология бөлүмүндө дарыланып жаткан Асель Абдылдаева өлкө башчыга скрипка менен эсимде чыгармасын аткарып берди. Президент балдардын абалы, аларды дарылоонун шарттары менен таанышты. Мамлекет башчы бейтаптарга оордан сакайып кетүүнү каалап, илдетти жеңүүгө үндөдү. Ушундай эле бүгүнкү майрамы менен куттуктап, ала келген белектерин тапшырды. Дома второй ребенок да, уже 14 лет там. Сегиз жаштагы Хатиджа 4 айдан бери онкология борборунда лейкоз оорусунан дарыланып жатат. Ал жарым жыл мектепке барып, анан ден соолугуна байланыштуу окуусун токтотууга аргасыз болгон. Апасынын айтымында ак халатчындар Хатиджаны 2 жыл ичинде толук айыгып келет деп үмүт беришүүдө. Кичинекей кыз өзү келечекте врач болгусу келет. Мен врач болгум келет, мага жага врач болуп укол сайган кызыгат, мага айыктыргым келет балдарды. Айыктырып балдарга сабак окутканды берем. Хатиджага окшоп дарыланып жаткандардын саны 50-гө жетет. Былтыр өлкө башчы дал ушул балдар бөлүмүнө 5 миллион сом материалдык жардам көрсөткөн. Каражатка бөлүмдү ремонттоо, керектүү жабдуулар менен камсыздоо пландалган. 2 миллион 900, 1 миллион сомду бөлүштүрүп, жарымын оборудование, жарымын ремонтко жибергенбиз. Аларга кошулуп да фонддордо кошулуп ушул оборудованияны алып берген, жардам берген. Эми шишик оорусунан жабыркаган балдар үчүн өзүнчө медициналык борбор салына турган болду. Чет элдик донорлор табылып, курулуш иштери ушул айда башталып, күзүндө бүткөрүп пландалууда. Жаңы онкологиялык борбор 100 кишиге ылайыкташкан. Бир өзүнчө ушул Гонкинстин территориясында балдар үчүн өзүнчө бир имарат куруу. Ошол жабдыктары менен имарат куруу. Ошол ойдо болуп атат. Мына ошондой жакшы мындай максаттарды айтты. Биз менин оюмча бул ишке ашык. Бул жол менен болгондо 10 миллион доллардын тегерегинде кетет болуш керек. Себеби анын ичине тиги жабдыктары да болуш керек. Онкология борборунда дары-дармек жана врачтардын тартыштыгы дагы деле куруштурат. Буга чейин быйылкы жылдын бюджетинен балдар онкологиясы бөлүмүнө химиотерапия үчүн 9 миллион сом каражат бөлүнөрү кабарланган. Ошол акчага жетиштүү түрдө арзан баада сапаттуу дары-дармек менен камсыз кылуу проблема болуп атат. Анткени эски иштеп аткан дары боюнча мыйзам бүт дары саткан системаны коргой турган болуп калган. Анткени каалаган алып келе албайт. Белгилүү адамдар, белгилүү компаниялар гана алып келет.
Анда ложка кошо үчүн биринчи окуудан өттү. Мыйзам өзгөрмөйүн, система өзгөрмөйт. Акыркы 3 жылда балдар арасында рак ооруларына кабылгандардын саны көп болгон. 2014 жылы 148 бөбөк онкология илдети менен кайрылса, былтыркы жылы алардын саны 217 жеткен. Нурзада Сыдыкбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Азыркы муун балдардын жаркын келечегин камсыз кылып берүүгө милдеттүү, ал үчүн сапаттуу билим, жеткиликтүү медицина, тың экономика болушу керек. Бул тууралуу Республика Ата Журт фракциясынын жетекчиси Өмүрбек Бабановдун балдарга арнаган куттуктоосунда айтылат. Кымбаттуу биздин балдар, силерди эл аралык балдарды коргоо күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Кыргызстанда 2 миллиондой бала бар. Биз жаш улутпуз. Бүгүнкү балдар булар жаңыча ойлонгон, эркин көз караштагы жаңы муундун адамдары. Биз балдарды түшүнүп, алардын көкүрөгүндөгүнү билүүнү үйрөнүшүбүз керек. Бүт дүйнө жүзү жаңы муунду карап турат. Мен силерге аракет кылгыла, ишенимдүү болгула, көп нерсеге жетишкиле жана эч качан өз максатыңардан тайбагыла дегим келет. Биз 1 километр жол салбай коюшубуз мүмкүн, бир цехти иштетпей койсок да болот. Бирок биз келечек муундун жаркын келечегин камсыз кылып берүүгө милдеттүүбүз. Ал деген сапаттуу билим, жеткиликтүү медицина, тың экономика жана эң башкысы кең келечек. Баланын күлкүсүнөн артык эч нерсе жок. Ылайым дүйнөдө бала күлкүсү жаңырып турсун. А биз улуулар муну үчүн колдон келгендин баарын жасайбыз. Балдарды коргоо күнүңүздөр менен. Кыргыз-казак чек арасынан бир адам 15 килограмм героин менен кармалды. Ал Бангизатын Оштон Москвага алып баратканда колго түшкөн. УКМКдан кабарлашкандай тинтүү учурунда машинадан шектүү жүк табылган. Атай аппараттын жардамы менен текшере келгенде жашыл скотч менен оролгон 13 таңгак табылган. Андан сырткары дагы 6 таңгак машинанын ичинде катылган жерден чыккан. Экспертизада парашют түрүндөгү зат героин экени аныкталган. Бул товар Москвага жөнөтүлгөнү белгилүү болду. Бишкекте дыйкан базарынын жабылышынан 179 миллион сомдук зыян келтирилди. Бул тууралуу бүгүн парламенттин отурумунда айтылды. Эл өкүлдөрүнүн билдирүүсүндө келтирилген чыгымдын суммасын эсептөө палатасы аныктаган. Прокуратура өкмөткө базардын жанындагы нефте базаны жабуу боюнча сунуштама жөнөткөн. Бирок министрлер кабинетинин аппараты тескерисинче соодагерлерди кууп чыкты, дейт депутат Рыскелди Момбеков. Анын айтымында бул жерде айрым аткаминерлердин жеке кызыкчылыгы бар. Андыктан прокуратура өкмөттүн аппаратына каршы кылмыш ишин козгошу керек, дейт эл өкүлү. Төрага бул маселеге байланыштуу депутаттык комиссия түзүлөрүн кошумчалады. Биз аныктама чыгарып комитеттин чечимин өкмөткө аткарууга жөнөттүк эле. Өкмөт эмне кылды? Өкмөт базарды жабып салды. Мейли жапса жапсын, мага десе ак үйдүн алдына келип атсын. Бирок соттун чечими менен жапсын да, соттун өкүмү менен атсын да. Аппараттын протоколдук тапшырмасы негизинде эч нерсе жазылбайт. Мен таң калам. Соттун чечими экинчи сазанын күчүнө кирет. Президенттин жарлыгы эркин тоого чыккандан күчүнө кирет. Эмне үчүн өкмөттүн аппаратынын протоколдук тапшырмасы жарым саатта күчүнө кирет да, милициялар барып туруп уртокма калтырып жарымысын камап, жарымысын сабап жабып салат. Бул рейдерлик да, өкмөттүк рейдерлик да. Бишкекте кайыр сурап жүргөн чет өлкөлүк 33 жаран Кыргызстандан чыгарылды. Бул боюнча чечим сот тарабынан кабыл алынды. Шаардын милиция кызматкерлери тилемчилик менен алектенгендерди кармап, алардын каттоосу жок экенин аныктаган. Бул боюнча материалдар сотко өткөрүлүп берилген. Бишкектеги 4 райондук соттун чечими менен өлкө аймагында мыйзамсыз жүргөн 33 адам сыртка чыгарылды. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Биздин канал менен бирге болуңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.